Луис Палмердин кызы Бекке жашоосундагы окуяларды Facebook'ta достору менен бөлүшүп турган. Ал менин рак илдетине кабылып сүйлөй албай, кыймылдабай калганда, Луис кызынын атынан Facebook барагына кирип, достору менен байланышып турчу. Бекке 2010 жылы каза болду. Апасы анын Facebook баракчасын жабалган жок. Losing a child is the worst loss there is. Баладан айрылгандан оор жоготуу жоктур. Мен анын баракчасына башкалар эмне жазгандарын, анын жеке өзүнө жиберген каттарын окуп, ал унутулбай жүргөнүнө каниет кылчумун. Бирок Facebook Беккинин баракчасын жаап койду. Луиз аларга кат жазды. Мага биздин эрежебиз ушундай деген эле кургак жооп келди. Мурда биз кымбат элестерди сүрөт альбомдорунан же күндөлүктөрдө сактачубуз. Бул буюмдарды жакын адамдарга калтыруу да оңой эле. Азыркы заманда болсо кымбат элестер электрондук барактарда сакталат. Ага ким ээлик кыларын айтуу кыйын. Февральда Facebook Америкадагы кардарларга көз өтүп кетсе баракчасын өчүрүм же болбосо досуна, тууганына өткөрүп берүү мүмкүнчүлүгүн сунуш кылды. Адам каза болгондо анын баракчасы өмүрүнүн эстелиги болуп калат. Ал жалпы барактарга чыкпаган соң жакындары жана достору көз өткөн адамынын жазгандарын, сүрөттөрүн көрүп турса болот. Бул эреже Америкада гана иштейт. Кызынын жаркын жашоосу тартылган элестер интернетте калып, Луис колунда калган бир аз сүрөттөр менен видеолорду аздектеп көрүүдө.